Эле Тууганбай Абдиев Көкматов. Кыргыз элинин эл артисти Ажыбалы Айталиев. Бул жерде отурган маданият ишмери, эл жазуучусу Бексултан Жакиев. Бексултан Жакиев. Мен азыр жаңыдан болуп атам, батталапта кетип коесуңар. Катанын чыккан акынсың, акындыгың болсо, мени Бишкекке кимдер чакырсын? Менден башка акынга учурашып той жатырсың. Жаш экенсиң, чыда, бүгүн бакка кайың ачылсын. Калк айтат сени төкпө деп, кан оозундан шекер чачылсын. 2200 жылдын арасында сен бүгүн акыны болуп батырсың. Тамактан берди тамшыңа, ошондон биз баштайлык, андан өтө баштадың, анан сайын жакынсың. Кыргыздын улут тамагы нандан эмне улуу экен, алтындай болсун көмөчүң, адамга баары жылуу экен. Таркаткан элибиз жашаганы бул сонун, эгерде наның болбосо, кыйналабыз бул жолун. Көзүңдүн анда амантай, алтын апам төрөлгөн, жасап койгон алтындай көмөчү болгон билемин. Алтыным апам жараткан алтындай күмүш мен жегем, ошондон эсен жүрөкмүн. Амантай иним, сен кайра бүгүн айткан төкмөгө жолуксуң, эми жүрөсүң. Кыргыздын бирин тамагын айтып өтпөй каламын, анда эмесе туугандар четинен айтып санайын. Лахманы сонун кыргыздын даамдарыны карагын, чынында пельмени катардан кыргыз жасаган гүлчатайын карагын. Катар катар кой союп, кара кулжа жеринде койгон шорпо эт менен сонун ширин тамагын. Ушуну мен айтпастан бүгүн кандай каламын? Ынтымак болсо элимдин тамагы таттуу билемин. Аталар келсин каларга, дасторкон жайып, талторкон жайыткан сонун тилегин. Нан менен көмөч парызы борсогун тизеп билемин. Той тойгон биздин атабыз олтурушат төрдө эле, жиликти мүлжүйт билемин. Амантай иним, өзүңдөн талашпай бир аз турайын, акындыгың билейин, акыным деп той жүрөйүн. Асыл сөздү тере бер, акындык салтын көрөйүн. Аман болсоң, сен менен мен иним сахнада таанышып деле көрөмүн. Бизде салт менен абал таң калган нарк менен туугандар амандашып алалы. Аздан кийин айтылсын адамдын аш той тамагы ой. Ырас, тамак керек той, биринчи ден соолук, анан кийинки. Амандыкты сурашып айталык эмне жөнүндө. Жакшы айттың далай кептерди, жанымда да көңүлдө сакталчудай сүйлөдүң. Ардактуу Асан атабыз, макталчудай сүйлөдүң. Алыстан келдиң жаңыдан, кубанып турам абдан. Жолугуштук, карачы, жоон топ музей залынан. Ырас, улук нерсе жок окшойт бул адамзатта, ойлосоң, жанагы буудай нанынан. Нан болсо ыр болот деп, нан болсо көңүл толот деп, ырас талай адам той сүйлөгөн. Ой, бир тарым үчүн кээ бирөө, ой, туугандар далайлар өткөн дүйнөдөн. Элимде дайым нан болсун, ой, аруак нанды кыйып туткан бир, ой, нарктуу элим бар болсун. Эми айтсак, тамак той жөнүндө айтабыз ошондой эмнени. Тамак болсоң, ой, досчулук, тойгондор кээде кош куруп, ой, курсагы тойсо, чынында кубанычтуудай топ кылып, байкап ошондой олтурсаң. Жараша адамдар байкап караша, тамактын түрү көбөйөт, тамактын саны кенейет. Бирок көчмөн улуу калкыбыз белгилүү го жалпыбыз. Илгертен бери ой карата тоодо өскөн кыргыз элибиз, беш бармак деген кебибиз аны ырас танбайбыз, айтсак, аны сайрайбыз. Беш бармакты жегенде бетке ой тер чыгып жайнайбыз. Ал жагынан чын эле башка элдерден кандайбыз? Ой, тамактын түрүн ой жайнаган, айтсак, бүтпөйт той кайрадан. Кыргыздын беш бармагынан той айланам. Анан лакманда кыргыз тамагы деп айтып өттүң сөзүңдө. Ошого бир аз кичине шектенип турган кубагым. Ой, кыргыздыкын ой эмес го, андыктан кеткени турган той убагым. Кандай дейсиң той буягын? Айтор, тамакка тамак кошулуп, дасторкондо отуруп караганда билинет. Анан тамакка тоюп, элдериң тараганда билинет. Алдыңа келсе, чынында айтасың түрүн тамактын. Тамакка курсак тойгондо айтасың түрүн той жамактын. Анан ушундайга келгенде уялып болуп, шермендең эстей албай жатам да. Айтор, ойлоп ойлоп отурсаң, тамактын ошол түрү барла. Эй, жанамансың дагы, билип ал. Сен айткандай лагманынан да килип ал. Айтор, түрлүү түрлүү той тамагы. Акылдын айтылсын ошондой жамагы. Сен айткан ошол лагманда кыргыздык болуп той калабы. Айтор, тамак эле көп болсун, тамактын адамдой чанабы. Айтор, токчулук болсо дегеним элдин орундалып талабы. Билесиңинин баарысын о жегенде тамак көңүлдүү. Кичине болот, алардан айта турган бөтөлкөң ал дагы кичик бөлүндү. Ал болбосоң амантай кичине болуп, баштары зыңгырап калган окшойт го, мунун кайыптиги көрүндү. Аман бол, о иним, аман бол. Сенин да катар каттасам, капкачылың бөлүндү. Тамакка катар кошулган о суусундук сонун турбайбы. Ал болбосо койчемин Амантай менен Асанын суусап турсаң ырдайлы. Көрдүңбү, иним, катарда көңүлүң ачык турбайбы. Асекең кандай болот деп бүгүн Амантай катта бере турбайбы. Жанымдан о иним бир келдиң, айтышырга төп болдум о, Амантай, сен бундагы. Молодец. Анда эмесе тамактын ой түркүн тойдо башталат. Көрдүңбү, бизден мурунку аксакалдар аш дасторкон алдындагы мен мурун баштанат. О тийбандан кийинки аксакалым жегинде бизге да сынат актанат. Анда эмесең, Амантай, о таттуу акын бирөөсүң. Окусаң, сага тийсем да анда жатат го мүнөзүң. Көрдүңбү, бала, сен дагы ичиңден чыккан талантың, айтасың сөздүн ширинин, алтындай болсун мүнөзүң. Азыраак койдуң убакыт, мен шашып жатам, кокустан шаштырбасын той билерим. Кантсе да бүгүн Амантай аман болсок, экөөбүз деп айтыша турган күн өттү. Ой, молодец. Менин өзүңө кубанып турган кезегим. Кулпунуп сени тааныдым, сенин оң колуңдан кол туруп, мен сүйүнүп келемин. Сөздү чындыктан атүгүл критика деген сөз адам эмес, кыргызстан айтайын чындыктан. Атүгүл кайып деген сөзүң да кыргызга такыр жакпайт да. Анан андай жерлерин айтпасылар айтпайт да. Амантай болсо ичине айта турган кезеги эсиңе, байкең, алып кой, ал жагын айта кетели. Эмесе тамак аштын чынында айтсак, бүтпөй той этели. Айтыр, байкап карап отурсаң, мына Ала Тоо кыргыз мекени 2200 жылдык. Ой, байкап турсаң гой, өз эли кыргызымдын той өз эли кыйла кыйла замандын торлордун ой өтөдү. Акындары бизге окшош нече кыргыз тилин безеди, айтып өтсөк кечээге. Бир кезекте кыргыз эл толуп турган чагында. Түнү кыз болуп турган чагында айткандай, ошол кыргыздын доору барында, ошол кымыз деген эмне, 40 уруулуу кыргызда жарылыгы дагы бар. Дааналап айтсак, ой, чындыкта болбосо, кыргыздын түрлүү той тамагы, айта берсек той адагы болбосо, билесиң, ой, айтсам мен эми оюңа сенин той келеби? Эжигейи куруту элдин болгондой ырысы болбосо, кышкысын ичкен той козосу, ой, көмүрүп турган чагында, ашып ошол кырынан төгүлүп турган чагында, анда жакшы айт элең, ой, эмнени айтып той жатасың? Убакыт аз берди деп ушул сен азыр шашасың. Ал эми ошол тамакты бергенде, эгерден алып келгенде, анда такыр шашпайсың, 2 саат мактайсың. Андыктан шашпай той арда айталы кыргыздын тамак аштары, айта берсе түгөнбөйт нечен нечен той дастаны. Айта берсек той кыргыздын тамагасы токочу же болбосо жанагы Амантай айтпай той калабы, боорсоктун түрү, ой, жасалган токочторун той карасаң, түрлүү түрлүү даамы бар. Кээ бир нандын ичинде, азыр байкап отурсам, Ашырал атам айткандай, асели бар, балы бар. Айтыр жерибиз көлсүз таңы жок, Замирбек байкем айткандай, өзүмдүк суусуз жаны жок. Жашоого болот, бирок жашай албайбыз жаны жок, жаны жок. Андыктан даам болуп турган жерлерде тамактын болот түрлөрү кандай дейсиң, билбеймин. Амантай билгенин азыр сүйлөдү.